Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Саид алымдардын бирөөсү мындай дейт: Лейса мин шарифин вала алимин. Кайсы бир шарапаттуу, сыйлуу адам болбосун, кайсы бир аалым болбосун, кайсы бир улуу болбосун, илля фихи айып, анын кемчилиги бар. Бирок адамдар бирөөдүн кемчилиги менен алек болбош керек. Баардыгыбыз периште эмеспиз, бендесин. Кээ бир адамды мындай караганыңызда, жакшы жагы жамандыгынан көбүрөөк болсо, жакшылыгын сүйлөгүн, анын кемчилигин, айыбын айтпагын. Имам Муслим өзүнүн китебинде сахих хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан Абу Хурайра жеткизген хадис. Абу Хурайрадан, Аллах ыраазы болсун, анна Расул саллаллаху алейхи вассалам кал, пайгамбар мындай дейт: Атадруна манил муфлис? Билесиңерби, кур кол калган, жашоодон банкрот болгон адам, кур кол калган адам ким экенин билесиңерби, деди. Калу, сахабалар айтты, пайгамбар айтты, жашоодон уткузган, банкрот болгон ким, деди эле. Сахабалар айтты: Ал муфлису фина ман ла дирхама ва ла матаа лах. Муфлис деген кур калган адам, жашоодон уткузган адам, соодадан уткузган адам биздин арабызда динары жок, дирхамы жок, сому жок, рублю жок, евросу жок, доллару жок. Ва ла матаа, сата турган буюм материалдары жок. Факала, пайгамбар айтты, жок, андай эмес, деди. Иннал муфлиса мин уммати, менин үммөтүмдүн муфлиси, менин үммөтүмдөн уткузган бенде, кур калган бенде, яти яумал кыяма би сала. Кыяматта көп намаз окуп келет. Кыяматка барганда не бар экен? Намазы көп. Ва сиямин, орозо кармаган болот. Ва закатин, зекет берген болот. Ва яти кад шатама хаза. Бирок кыяматка келгенде бирөөдү сөгүп койгон, бирөөдү каргап койгон, бирөөдү акарат кылган, ва казафа хаза, экинчи бир адамга кур доомот жала жапкан, ва акала мала хаза, бирөөдүн малын жеген, тараздан алдаган, бирөөдүн акын жеген, ва сафака дами хаза, бирөөдүн канын төккөн, ва дараба хаза, бирөөдү урган, кол көтөргөн. Хаза фаюта хаза мин хасанати, ошол акарат кылганына, гыйбат кылганына, малын жегенине, канын төккөнүнө бул бенденин намазын, орозосун бардыгын алып берет. Фаин фаният хасанату, ал намаз окуган менен, орозо кармаган менен, зекет берген менен, бирок кылык жооругу, адеп ахлакы жаман экен. Дайым гыйбат менен, ушак менен, таразынан алдаган менен, башка нерсеге алек болсо, сооптордун баарыга бергенден кийин фаин фаният хасанату, сообу да калбайт. Намазы да калбайт, хажы да калбайт, зекети да калбайт. Каблан юқла ма алейх, дагы эле карыздары көп. Бирөөлөргө кылган жамандыгы. Ухиза мин хатаяхум, анын душмандарынын күнөөлөрүн алат экен да, фатурхат алейх, анын үстүнө жүктөйт. Сумма туриха финнар, андан кийин ал адамды дозокко таштайт дейт. Менин үммөтүмдүн эң кур калган, банкрот болгон ушул дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, намаз окугандан кийин, орозо кармагандан кийин, зекет бергенден кийин биз адеп ахлакыбызды оңдошубуз керек. Пайгамбар айтты: рубба саимин, кээ бир орозо кармагандар бар. Машалла, бүгүн баарыбыз орозобуз. Лейса мин сиями илля жу' вал аташ, орозодон ач калгандыктан, чаңкагандыктан башка пайда таппайт дейт. Ал тамак аштан, суусундуктан өзүнү тыят дагы, бирок гыйбатты таштабайт, ушакты таштабайт, кулагына туура эмес, Аллах тыюу салган арам нерселерди укканды таштабайт, көзү менен орозо кармабайт, чочун аялдарга карайт, арам нерселерге карайт, жаман сайттарга карайт, жаман каналдарда отуруп алып убакыт өткөзөм деп кино көрүш менен алек. Ал ач калгандан, суусагандан башка пайдасы жок ал орозонун. Орозо бир гана тамак аштан, суусундуктан эмес, кулагыңыз да орозо кармасын, гыйбат укпаң. Ар түрдүү жети атаң түшүнбөгөн ырларды укпа. Көзүң менен арам болгон нерсени караба. Тилиң менен гыйбат сүйлөбө. Мурдуң менен башка бирөөдүн жыттаба. Колуң менен бирөөгө зыян бербе. Бутуң менен жаман жолго баспа.